Жылдан бери иштеп атасыз, сурап 5 атам. жыл болду. 5 жылдан бери иштеп атасыз. 5 жылдан бери иштеп атасыз. 5 жылдан бери ушул жерге келип, ушул жерге бир түп гүл эгип койдуңузбу? Инициатива көтөрүп, канчалык жетекчилер менен сүйлөшүп. Эмнече өзүңүз кылбайсыз? Иә, эмнече өзүңүз кылбайсыз? Айыл өкмөттүн, сизде бюджет барбы? Бар. Бюджетиңиз канча? 153 миллион. 153 миллион экен. Ушул круговойду жасап койгонго канча акча кетет? Так. 2 миллион. Сонун кылып тур, ушу круговой сонун кылып жасап, гүлдөрдү эгип, бир 5-10 даракты эгип, сонун кылып, красивый кылып жасап койгонго канча кетет? Асфальт менен где-то бир 2-3 миллион сом кетет. Кандай асфальт менен? Бул жердин асфальтын биз жасадык го мына. Круговойдун өзүнө канча акча кетет? Өзүнө. Давай асфальт у вас не будем спрашивать. Канча кетет акча? Так, 1,5 миллион. Эй, сен асманды карап атасыңбы? Иә. Сен кантип айтып атасың 1,5 миллион деп? Ошо круговойду жасап койгонго 50 000 сом акча кетет. 50 000 сом. Каяктагы 1,5 миллион, э? Уялбайсыңбы? Тегерек четтин баарын. Уялбайсыңбы? Мен айтып атам сага, мына круговойдун ичин жасап койгонго. Ошол жерге бир 100 гүл тигип коюш керек. Бир 10 чакты бак дарак тигип коюш керек. Так. Сууну подавать этип коюш керек, болду.